2017-жылы канча электр энергия өндүрүлдү, киловатт саат? 17-жылы 14 миллион киловатт электр энергиясы иштеп чыккан. Мен жана энергохолдингдин жетекчисине суроо бердим эле, 17-жылы канча электр энергия өндүрүлдү депчи. Мага 14 миң, 14 миллиард деп жооп берди да. Азыр интернетке кирип карасам, 15 миллиард 429 экен, миллион экен. Акча канча акча болот десем, 20 миллиард тегерегинде деди эле. 28 миллиард 260 миллион сом экен. Мен билбейм, эгерде өткөндө айлык маянасында ушул жерде туруп алдады эле, калп сүйлөпчү. Азыр эми өлтүрүлгөн электр энергия боюнча да калп сүйлөп аткан болсо, Мухаммедкалый Дүйшекеевич, мындай жетекчилерге силер чара колдоносуңарбы, колдонбойсуңарбы? Эмне деген бул? Жогорку Кеңеште келип алып ушундай калптар, андан көрө билбейм деп койбойбу. Андан көрө, эгерде билбесе, мындай жетекчилер менен иштебеш керек.